Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге өтө сонун бир айылда жайгашкан 6 сотых сатылуучу жер участок жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Тегиз, пустой, сонун жер экен. Лайктан басыңыздар былчылдатып, дос, тааныш, тууган, урук группаларга жибериңиздер. Алар дагы ушул сатыла турган жердин видеосун кирип көрүшсүн. Жер издегендер азыр ошончо. Свет бар, суу бар, прожекторлор коюлган. Эң негизгиси, шаарга 15 минута. Ооба, 15 минута. Так, достор, мен турган жер баарыңыздар билген Каарман айылы. Өтө шаарга жакын айылдардын бири, баарыңыздар билип калдыңыздар. Шаар жактан келгенде Каарманга келесиздер, бул жер центр болот. Мына жерде мектеби бар Каармандын. Мектептен өтсөңүздөр, бул жер сай, канал деп коебуз. Сайдан өтүп туруп эле оңго буруласыздар. Оңго бурулсаңыздар, он ал жерде жаңы ачылган жанагы Тандыр Форель бар, Каарман Форель. Ошодон нар жака кирип барсаңыздар, жаңы чек, ошол жакта сатылуучу жерди көрө аласыздар, досторум. Кирип бара бериңиздер эми, бир 500 метрдей киресиздер ашып кетсе. Локация жакшы, сонун жерде. Жерге келип калдым, мына ориентирди талга алсаңыздар болот. Талдын тушундагы көчөгө кирсеңиздер, сол жакта ушул 6 сотук жер сатылат. Кызыл китеби бар, турак жай, кадимкидей эле үй салып, отурташып жашай бересиздер. Граница мына кошунанын үйүнөн башталат. Кошунанын песковый соборуна такалат. Көчө тарабы 20 метр, ичкериге 30 метр. Үч жагында кошуналар бар. Сиздер көчө тарабын эле тоссоңуздар болду, ограждение болуп калат экен. Көчөлөрү шагыл, свет бар, прожекторлор коюлган. Дальше кетсеңиздер, мына үйлөр көп экен, а, байкаңыздар. Ага, так, ушул жер сатылат, досторум. 6 соток. Свет, прожекторлорду көрдүңүздөр. Анан мына крантты дагы көргөзүп коеюн. Мына, бир туугандарым, баары жайында. Беш кошкон эл, мындай местный кыйынсынган эч ким деле жок. Кеңири келип, коркпой эле үй салып, отурукташып жашай берсеңиздер болот. Ал жагынан сиздер кыжылат болбоңуздар. Мына бул жак кошуна, бул жак кошуна, нар жак кошуна. Мына сонун жер. Участоктор деле саналуу калган. Анан бул Каарманда форель, кафе, бассейн, баня, мектеп, садик, магазин баары бар. Бул өтө өнүккөн айылдардын бири да бул жерчи. Ушул жер сатылат, досторум. 6 соток. Баасын айта турган болсок, 3,5 миллион сомго бааланды. 6 соток жерчи. И кеми бар, түшүрүп берет. Аракетти кыласыздар деген ойдомун. Ээсинин номери жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик. Лайктан басып колдоп турсаңыздар, сиздер үчүн көп-көп үй, жер, квартираларды тартып чыгарып турабыз.